Айбек балбандын үйүндөмүн. Ушул Сургой одунду тартканы келдим азыр. Тарт маалыматын беребиз. Азыр үйүнөн чыгат. Кадырлар сонун болуп калыптыр. Бисмиллахи рахмани рахим. Айбек балбан. Менде Казы ака азыр маалыматты берет. Казы ака, бул Сургоён экен, а бул? Ушу кабадан немеден, Базаргондон алгам, Базаргондон келген. Далили жетиштүү элеби? Далили жетиштүү. Ушу Полат акелердин айтуусу бойдон, ушул базаргондуктордун айтуусу бойдон, Айбек Чумоевдон жакап келген Тургаш карт бар. Ушу Тургаш карттын баласы. Кабалыктар баары билет, ушу базаргондуктар билет да, кыскасы, муну билет. Жаныбар. Бул азыр жашы кандай болуп калды? Жашы 10 болду быйыл, жашка асыйга. Жашка. 7 асый. 7 асый. Улагы, бүйүрү? Улагы жакшы, көрүп жатасың, чабуулары. Үйүрү, мен өзүм 3 жыл койдум. Келген жылы койгом, бир жыл койбой, дагы бир жыл койдум, 2 жыл койдум. Балдар асты кунан байтал болду. Тегиз эле түшүп атабы? Зор, баардыгынан да неме бар, кыскасы, поражение жок. 13 000 4 биеге коебуз. Эми алиги жылкы кышка карап эле төл берет экен анан неме. Немеси жакшы эле. Туугандар. Атка жакыныраак кабак башын бир көргөзөйүнчү. Мынияка бургун деле. Ат чоң ат экен, болду ушундай. А, жакыныраак келе бериң, казы ака, ушул жерден улантабыз. Кабагы, моюну, көкүрөгү. Жекеке дагы Сургоёндун баласы дедиңиз, э? Түбү Чомоев Айбек акеден чыккан экен мына. Тургаш кат болгон, жакап келген Чумоев Айбектен. Ошо Тургаш каттын баласы. Тургаш кат кийин Майыл сууга сатты, Майыл суудан каяна кетти дагы, бул жагына кетти. Белгисиз болуп калды. Ойлойм, ошолор сатты. Бул бою канча чыгат? Бою чоң экен. Бою жакшы эле. Канча чыгат, Айбек? Билбейм, ака, эми 1,60тын үстү болуш керек. Тарткан эмессиңер, э? Жок. 1,60тан паш эмес да. Бул улактары кандай болду, бул ака? Улактары жакшы. Атка барыштары, чыгыштары, чабылып жүргөн да бул буга чейин. Чабылып жүрөт эми, алиги жакшы эле. Өзүм салып эле жүрөм постоянно эле. Колго жоош эле окшойт, а? Колго жоош. Жок. Аттын мүчөсү таза бойдон экен, Таза, э? путу колу таза, эч кандай жерде дефект наркысы жок. Айбек, дагы бир бастырып келгин. Узундугу аттын. Мына эми үйүр сезон дагы башталды. Анан бул сизде курукта деле турбаптыр да, ишти кылыптыр. Жок, мен айгыр эле коюп аттым. Алып келген жылы эле коюп бердим. Кийинки жылы алып калдым. Анда деле немеде, курукка койбодум. Жөн эле талаада минди деп немеге. Аттын саны өтө жакшы экен. Чатка аяктары дагы. Аттын бою чоң экен. Анан Казыбек ака, бул кандай баа коюлат буга? 350 деп атам. 350 000. Кеми бар. Кеми бар. Үйүр коюп, кулун алып, улакка чабып ойносоңор дагы, мына акчаңар өзүңөр менен эле кетет экен кайра. Бул кулундарын сыр болбосо канчадан саттыңыз, ака? Былтыр 70тен саттым. Мен өзүм сатпадым, өзүм алып калдым. Мына. Жиеним бир 70ке сатты. Эң чоң акам 120 сатты, кочкордон сатты. Балдардан, а? Балдарына. Адресибиз Нокен. Бул кандай айтылып калат эле бул жер? Кыргоо да. Нокендин кыргоосу экен. Кыргоо. Маалыматты бердик. Мына экранга Казыбек аканын номерин коюп коебуз. Дагы да чалып, сурап. Келишип сооданы кыласыздар. Айбектин кое бер. Айбек, сеникин коелубу? Айбектин. Эле боло берет. Номериң озеки айтып кой анда, Айбек. Связьды айтайын, э? 707 менен 24 11 98. Whatsappчы, WhatsApp барбы? WhatsApp башка номер. WhatsApp номериңи коюп кетебиз. Ат ушул экен, туугандар. Бою бийик ат. Мүнөздөп тааныштырып берди бир сыйра. Кыргыз жылкынын чоңу экен. Бу кой берип койсок болобу чуркатып? Болсо бир кой берели, ошолтойраак. Кетти мына. Өтө күлүк экен. Нары чуркатканга жакшы көрүнбөй калды.